Kara Kırgız Avtonomdu Oblusunun tüzülgöndügünün 100 жылдыгынын алкагында быйыл республика боюнча 100'den ашык өнөр жай ишканалары жана 100'den ашык социалдык объектилер ачылат. Министрлер кабинетинен билдиришкендей, үстүбүздөгү жылдын башынан бери реалдуу жана социалдык тармакта 44 ишкана ачылган. Ал эми 31 августка карата 39 өнөр жай объектинин ачылышы күтүлүүдө. Баткен облусунда 5 ишкана ачылат. 2 кичи кес, кагаз баштыктарын чыгаруучу цех, көмүр казуучу ишкана, ошондой эле чакуш кенин иштетүү боюнча да иштер башталат. Талас облусунда темир бетон буюмдарын чыгаруучу кичи заводтун ачылышы күтүлүүдө. Ош облусунда 8 объекттин ачылышы болот. Муниципалдык тигүү цехи, асфальт заводу, курулуш материалдарын чыгаруучу 2 завод, кичи кес, көмүр казуучу ишкана, ошондой эле ачы участкасында көмүр брикеттерин өндүрүүчү завод, логистикалык борбор курулуштун биринчи этабы башталат. Чүй облусунда 13 ишкананын ачылышы пландалууда. Алар курулуш материалдар комбинаты, курулуш материалдарын чыгаруучу завод, өндүрүш кубаттуулугун жогорулатуу менен текстиль фабрикасынын 2-чи этабын ишке киргизүү, нефтин кайра иштетүүчү заводу, таңгак чыгаруучу ишкана, алтын өлчөөчү, куймаларды чыгаруучу завод, клинкер чыгаруучу завод, цемент заводу, бут кийим фабрикасы, керамзит чыгаруучу ишкана, минералдык жер семирткичтер заводу, Миронов кенинде полиметал рудаларын казып алуу, ошондой эле Актүз жана Бординский калдык сактоочу жайларын иштетүү боюнча иштерди баштоо. Ысык-Көл облусунда 3 ишкана, таштандыларды кайра иштетүүчү завод, сүт азыктарын чыгаруучу ишкана, даяр асфальт аралашмасын жана темир бетон буюмдарын чыгаруучу завод ачылат. Нарын облусунда 4 ишкана, соода логистикалык борбор, тигүү өндүрүш ишканасы, курулуш материалдарын чыгаруучу завод, эт комбинаты ачылат. Жалал Абад облусунда дизель отунун, бензин, битумду кайра иштетүүчү завод ачуу, ошондой эле эти бакыр Терексай ЖЧК ишканасында жаңы алтын бөлүп алуу фабрикасын ачуу пландалууда. Бишкек шаарында жүк ташуучу унааларды чогултуу, нан жана ундан жасалган кондитердик азыктарды чыгаруу боюнча 2 ишкананын ачылышы күтүлүүдө. Ош шаарында текстиль чыгаруучу ишкана жана мөмө жемиш өсүмдүктөрүн кайра иштетүү жана сактоочу заводдун ачылышы күтүлүүдө. Мындан тышкары үстүбүздөгү жылдын аягына чейин республика боюнча 130'dan ашык өндүрүштүк жана социалдык объектилердин ачылышы күтүлүүдө. Кеминдеги мамлекетке кайтарылып алынган 353,3 гектар жерге ипотекалык үйлөр курулат. Бул тууралуу президенттин басмасөз катчысы Аскат Алагөзов социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Анын айтымында тийиштүү чечимди мамлекет башчысы Садыр Жапаров кабыл алды. Чүй облусунун Кемин районунда убагында менчикке мыйзамсыз чыгарылып, жакында мамлекетке кайтарылган 353,3 гектар жер тилкесине мамлекеттик ипотекалык компания ипотекалык негизде жарандарга берүү максатында турак үйлөрдү курат. Турак үйлөр 9 кабаттан болот. Бул жер Кемин шаары деп аталат. Болжол менен 100 миңден ашык үй бүлөгө батирлер берилет, деди ал. Ошондой эле Аскат Алагөзов мамлекеттик ипотекалык компания курулуш иштерин 2025 жылдын март-апрелинде баштаарын, турак жайлар жарандарга 20-25 жылдык мөөнөткө ипотекага берилерин белгиледи. Белгилей кетсек, буга чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Кемин районунда мыйзамсыз менчиктештирилген 353,3 гектар жерди мамлекеттин балансына кайтарган. Кентибиздин койгон тапшырмасы ошол жер жерлерге барып, элибиз менен жолугушуп. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов баштаган эл өкүлдөрү президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Москва районунун жергиликтүү тургундары менен элдик жыйын өткөрүштү. Жолугушуунун максаты жарандардын көйгөйлөрүн угуу жана аларды чечүү жолдорун табуу болду. Жыйындын жүрүшүндө аймактын социалдык жана экономикалык турмушуна тиешелүү актуалдуу маселелер, ошондой эле калк менен бийлик органдарынын ортосундагы өз ара байланышты жакшыртуу жолдору талкууланды. Первый вопрос, это который 2,4 я получила как земельный пай, я в 94 году уволилась. Ар тараптуу суроолору менен Москва районунун 5 айыл өкмөтүнүн жергиликтүү жашоочулары катышты. Алгач эле жарыш сөзгө чыккан жергиликтүү жашоочу мектептердеги кыргыз тилдүү китептердин жетишсиздигин айтты. Өзгөчө акыркы 5 жыл аралыгында орус тилдүү мектепке балдарын берген ата-энелердин саны көп. Мындан улам кыргыз тилдүү китептер жетишсиз экенин белгиледи. Эми бул маселе чындыгында мектептен башталган маселе экен. Бизде буга чейин жалаң баа орус тилдүү мектептер иштеп келген. Мындан 6 жыл, 7 жыл мурда кыргыз классы ачылган. Ушул кезге чейин бир дагы ушул кыргыз класс мамлекет тарабынан
kitepleri menen kamsız bolgon jok da. Bul emi биздин эмес, бардык жерде ушундай. Мен өткөн жылы министрдин өзүнө кирип ушул маселени көтөргөндө ал киши айтты эле, мына биз бул маселени сөз чечебиз, карайбыз деп. Тилекке каршы өткөн жылы бир дагы кыргыз тили боюнча китеп чыкпаптыр. Жалаң өзбек тилиндеги, тажик тилиндеги, орус тилиндеги китептер басылып чыктыр да. Ошол билим берүү балдардын келечеги мына кечээ күнү эле Россия менен чогу бир чоң форум өтүп атат азыркы үчүн көлдө. Демалыш күнү Сингапур менен башталды иш аракет. Буюрса ушул көптөгөн аракеттер болот. Анан биринчи кезекте бүт ушул жаңы китептер, жаңы методикалар албетте биз өзүбүздүн эне тилибиздеги мектептерге көңүл бурабыз. Анткени башка мектептердин китептери жетиштүү, өзүбүз чыгарбасак сырттан келип атат. Ошондуктан ушул сиз айтып аткан маселелер бардыгын биз чечкенге аракет кылабыз. Мындан сырткары эң көп айтылган көйгөй мектеп, бала бакча, таза суу, турак жай салуу үчүн жер участоктору, ошондой эле жайыт маселеси көтөрүлдү. Кепараметтен бардыңыз да. Ошол качан болот, эмне болот, же болобу, болбойбу, ушуну ачык айтып берсеңиз. Кепараметтик мектеп боюнча эки жолу тендер өтпөй калып, азыр өттү. Буйрса сентябрдан баштап курулушу башталат. Акча бөлүнгөн, тендер ойнотулган, куруучулар аныкталды, эми буйруса башталат. Москва районунда жалпы 103 миңден ашуун калкы бар. 5 айыл өкмөт иш алып барат. Элдик жыйында көтөрүлгөн ар кыл багыттагы суроолордун айрымдарына жеринде жооп берилсе, кээ бирлери комиссиянын кароосунан кийин жоопторун алышат. Негизинен аталган райондо эл менен бийликтин ортосунда ар тараптуу иштер бүткөрүлүүдө. Азыр элдердин берген суроосу боюнча, турак жай боюнча эми чындыгында жана генералдык пландары жок айыл өкмөттөр бүгүнкү күндө даярдап жасашып атат. Ар бир службанын жанагы тийиштүү кортундуларын алгандан кийин айылдык кеңеш, айыл өкмөт ошол генпланга киргизип эме алып келсе, анан биз жанагы жер турак жай куруу үчүн жерлерди бергенге болот. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде жер-жерлерде өтүп жаткан элдик жыйындын негизги максаты эл көйгөйүн жеринде чечүү. Өкмөт мүчөлөрү министрликтер ар кыл багыттагы берилген суроолорду, арыз-муңдарды жеринде угуп карап, ал эми Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов тийиштүү кызмат өкүлдөрүнө маселени чечүү жолдорун тапшырды. Айгерим Дүшөбаева, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй. Билим берүү министрлиги Алтын Казык мектеп билим берүү системасын трансформациялоо программасында окутуунун 12 жылдык компонентине өтүүдө 5 балдык система сакталарын билдирди. Бул программада 10 балдык система жок. Министрлик КАО'нун сайтында жарыялаган маалымат айрым эксперттердин жеке пикири экенин, министрликтин расмий позициясын чагылдырбасын баса белгилейт деп айтылат маалыматта. 19 августта Кыргыз Билим берүү академиясы 12 жылдык билим берүү концепциясын сайтка жарыялаган. Анда 12 жылдык окуу системасында мектептеги 5 балдык баалоо системасы 10 балдык баалоо системасына өзгөрөрү жазылган. Концепцияда 1-2 класстарда балдарга баа койбой, 3 класстан 12 класска чейин окуучуларга бирден 10 чейинки баа коюу сунушталган болчу. Буга чейин министр Доктургүл Кендирбаева 12 жылдык окутууга өтүү боюнча саясий чечим кабыл алынганын, бул чечим менен STEM системасы аркылуу өлкөнүн бардык мектептеринде бүгүнкү күнү кымбат акы төлөп окуп жаткан менчик мектептердин шартын түзүп берүү максат кылганын айткан. Бишкек шаарында турак жай аянтын ижарага берип жаткан адамдарды салыктык эсепке алуу боюнча реттик иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Свердлов районунун аймагында акимияттын кызматкерлери, райондук салык кызматынын инспекторлору жана райондук муниципалдык аймактык башкармалыгынын адистери менен биргеликте турак жайды ижарага берүүчүлөрдүн маалымат базасын түзүшөт. Учурда жумуш негизинен көп кабаттуу үйлөрдө жүргүзүлүүдө. Турак жайды ижарага берүү үчүн патенттин баасы көп кабаттуу үйлөрдүн чарчы метри үчүн 30 сом, жеке үйлөрдүн чарчы метри үчүн 40 сом. Мындан тышкары кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктү ижарага берүүдөн киреше алган жеке ишкерлер жана жеке жактар ай сайын орточо айлык эмгек акынын 10% кем эмес өлчөмүндө камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөөгө милдеттүү.
Bizde rayonda 20 minge jakın jeke üylördü şu arendaga beretken. Anın içinde andan sırtkarı şu bizde bu reytlerin uyuşturganın sebebi TSJ'nin törögalarının arızların negizinde bular kvarteraga bergen üydün eyleri şu TSJ'nin günümdük jaşoo tirikчилигине аралашпайт, ТСЖ'nin төрагасын шайлаганда катышпайт, анан баягы өздөрүнүн сборлору болот, анысын төлөбөйт. Андан сырткары ушул тазалыкка төлөмдөр эки адам фактически прописный болсо, анын ичинен 8 адам жашайт. Ошонун негизинде ушун бардыгын аныкташ үчүн ушул бүгүнкү күндө 8 мобильный группа түзүп алып, районун ичинде рейдтик иштер жүрүп атат. Жогоруда белгилегендей, көп кабаттуу турак жайларды ижарага берилген батирдин чарчы метри үчүн айына патенттик негизде 30 сом, жеке үй болсо 40 сом салык төлөнөт. Аны бербегендерге 7500 сом, юридикалык ишкана болсо 23 000 сом айыппул салынат. Салык кызматынын маалыматына караганда, батир ээси салык режимин өзү тандайт жана патент бирдиктүү салык жыйык жалпы режим аркылуу төлөй алат. Ижарага берилген батирдин аянты 50 чарчы метрден ашса, бир айлык патенттин баасы 1500 сом болот. Айгерим Дүйшөбаева, Асылбек Курманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстанда унаалардын каптал терезелерин караңгылатуунун акысы төмөндөдү. Бул тууралуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамдык каттоо боюнча мамлекеттик агенттиктен кабарлашты. Маалыматта белгиленгендей, 1 сентябрдан тарта транспорт каражаттарынын алдыңкы эшиктерин, каптал анектерин күңгүрөттөөгө жайымдарды төлөөнүн жана уруксатты каттоонун жаңы тартиби күчүнө кирет. Эми тонировка уруксат алуу үчүн агенттиктин бөлүмдөрүнө барбастан каалаганын кайрылуу убакыты онлайн кайрылууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Түндүк тиркемеси аркылуу санариптик документтерди, паспорт жана транспорт каражаттарын каттоо бөлүгүн көрсөтсө болот. Ошондой эле транспорт каражаттарынын алдыңкы эшиктеринин каптал анектерин күңгүрөттөөгө уруксат үчүн жыйымдын өлчөмү да өзгөрүлдү. Кыргызстандын жарандары үчүн 50 000 сом, юридикалык жактары үчүн 70 000 сом, чет өлкөлүк жарандары үчүн 90 000 сом. Агенттик уруксат берүүгө кайрылууларды онлайн түрдө кабыл алуу системасын Инфоком мамлекеттик ишканасы иштеп чыкканын, учурда сервисти мобилдик тиркемелерге интеграциялоо иштери жүрүп жатканын маалымдады. Каптал анектерди караңгылатууга уруксат 1 жылдык мөөнөткө М1 категориясындагы жеңил унааларга гана, таксистерден тышкары берилет. Уруксаттын бар жоктугун карчек кызматы аркылуу автоматтык түрдө текшерүүгө болот. Келген боюнча ошол боюнча дело, ошо переквалификация дело, правильно? Ошол боюнча? Ошол боюнча. Хорошо. Всё, хорошо. Так. Он добровольно передает денежные средства. УКМКнын ички иштер органдарында коррупциялык кылмыштарды аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүлүп жаткан системалуу иштердин жүрүшүндө ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен биргеликте 8000 АКШ доллары өлчөмүндө пара талап кылуу фактысы боюнча УКМКнын тергөө комитети тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында 550 000 сом алып жаткан учурда 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын ГУМ-8 тергөө кызматы тарабынан милициянын капитаны кармалды. Тергөөдө аныкталгандай, 1 май райондук ички иштер бөлүмүндө каралып жаткан кылмыш иши боюнча арыз ээсинин тууганына коюлган айыпты анча оор эмес беренеге өзгөртүү үчүн көрсөтүлгөн акчаны опузалап алгандыгы такталды. Кармалган кызматкер Кыргыз Республикасынын Кылмыш процессуалдык кодексинин 96 беренесине ылайык УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда УКМК тарабынан укук коргоо органдарындагы коррупцияны жоюу боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлүүдө. Бүгүн Каба Улуу Кожомкул атындагы спорт ордосунда Кыргыз Республикасынын президентинин кубогу жана 2-нчи дүйнөлүк чемпионаты старт алды. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен билдиришти. Мелдештин салтанаттуу ачылыш аземине маданият министри Алтынбек Максутов, Кыргыз күрөш боюнча федерациясынын өкүлдөрү жана көрмандар катышты. Кыргыз эли өзүнүн үрп адаты, каада салты менен белгилүү. Кыргыз элинин байыртадан ойнолуп келе жаткан улуттук оюндардын бири бул кыргыз күрөшү. Канча кылымдар өтсө да,
муундар алмашса да, эзелтеден бери ойнолуп келген кыргыздын улуттук оюндары өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жок. Кыргыз күрөшүн жогоруку деңгээлге жеткирүүгө жана кеңири жайылтууга, таанытууга салым кошкондор бул сиздер, спортчулар, машыктыруучулар, калыстар, дене тарбия, спорт кызматкерлери жана жалпы улуттук оюндардын көрмандары, деди министр. Белгилей кетсек, чемпионат 23 августка чейин уланат. Мелдешке 35 өлкөдөн 200 ашык спортчу катышууда. Жалпы байге фонду 1 миллион сомду түзөт.